жаңы Ош базарындагы 8-бдагы 25-26 контейнерде ушунда сонун болгон детский кийимдер бар экен. Буга чейин дагы видеомо ушул Ош базарындагы бул жаңы. Бул жан дальше өдөгө чыксаңар Жибек базарындагы 12-бдагы 4-5 местодагы бул биринчи местасы, ал жагы экинчи местасы. Ошол жактан карагыла акция болуп аткан товарларды буга чейин жүктөгөнмүн. Карагыла мынандайларды, мыналар акция болуп атыптыр. Мыналар мисалы өзү 1800 сатылгандар 1300 сомдон болуп атыптыр. Карагыла. Мына балдарга спортивкалардын баары 1,5 миңден сатылган. Азыр акция менен 1000 сомдон болуп атыптыр. Мындай бааны Кара Суу базарынан дагы таап албайсыңар. Карагыла. Кара Суу базарына барып отурбай ушу жаңы Ош базарына келип, Жибек жолуна кааласаңар ушул жерден келип, кийимдердин түрлөрүн алсаңар болот экен. Бул жерге номерлерин, байланыш номерлерин, WhatsApp группасын, Instagram баракчаларын калтырып коем. Ошол жактан дагы толук ушул видео кийим кечелердин түрлөрүн ошол жактан көрүп, номерден сурасаңар, силер издеген кийимдерди дагы тартып жөнөтөм. Же сиздин номериңизди дагы калтырып коем. Эгер байланышса, мисалы WhatsApp'тан сизге байланышат, мына кийим мага керек дейт, сиз WhatsApp'тан тартып жөнөтө аласыз. Мына как раз жазгыга карагыла шумдардын түрлөрү, кыздарга ушундай сон болгон тройкалар бар экен, болгону 1,5 миңденки. Карагыла. Мыналар болсо 1300дөн акция болуп атыптыр. Футболкалар бар экен кыздарга, карагыла жазгыга. Ушундай сон болгон футболкалар 600дөн сатылган футболкалар 400 сомдон болуп атыптыр. Мисалы жаңы базардагы ойлойсуңар да кедечи Кара Суу базарында арзан депчи. Кара Суудан мен өзүм келдим да, Кара Сууда байер болуп иштейм, билесиңер. Кара Сууга барып келиш үчүн двойной, тройной расход кыласыңар да. Барып келген жол, мисалы Запитный жактагы тарапта жашагандар барып келишиңе эле 2-3 саат кетет. Эми жол кырасын айтпайм, 500 сом жол кыра кетет. Андан көрө Кара Суу баасындагы ушул местадан алсаңар болот экен. Мына лосиналар бар экен, карагыла. 200. Мыналарды канча дедиңиз эле? 350 сомдон ушундай жазгыга качественный лосиналар бар экен, карагыла. Мына жерден Лабубу деген тренд болуп аткан шымдар бар экен, 250 сомдон. Кара Суу базарында деле ушул баада. Балдарга мынанда быйылкы мыналар болуп атат. Булар ошондо промой Кытайдан келди. Бул Кытайдыкы, бунун ушунун эле Бишкектики Өзбекстанда чыгарган. Бул месталарда, ушу жаңы базарда толка Кытайдын Гуанчжоу шаарынан келет экен. Эч кандай Өзбекстан, Бишкектин товарлары жок экен, билесиңер. Азыр Кытайдан келген товарлардын баары качественный болуп атат. Ушул местасыны, мына адресин жазып коем описаниягачы. Ошол жактан окуп, анан келе бересиңер. Ушул жерде эки кааласаңар Кара Сууда дагы месталары бар экен. Буюрса кийинки видеолорумда Кара Суу базарында тартып киргиземин. Ошол жактан дагы мисалы кээ бирине мен үчүн Кара Суудан дальше жашайм, мага Кара Суу ыңгайлуу. Ал эми Ош тараптагылар, мисалы Жапалактан, Нокаттан, ошол айланасынан келгендер, мисалы Папандан дагы Башбулак ушул жактагыларга Кара Суу мындайча айтканда ыңгайсыз. А силерге ушул Ош базары ыңгайлуу. Ошолор үчүн ушул жак Кара Суу баасында детский кийимдер ушул жака келип кийип алсаңар болот экен. Эми бул жакта вообще неме экен да, количестволору силер издеген баары бар экен да. Бир эле местадан балдарыңардын баарына тегиз кийим кылып кетсеңер болот экен. Ошол байланыш номерлерди калтырам. Подростковый кыздарга дагы ушундай сон болгон джинсовка шымдары бар экен, карагыла. Ошондо бул жерде основной кийимдер 1 жаштан канча жашка чейин болуп атат? 11-класска чейин ба? 1 жаштан 18 жашка чейинки балдарга кийимди, балдар кыздарга кийимдердин түрлөрүн тапсаңар болот экен.